Саламатсыздарбы? Кыргыз тилин үйрөнүү боюнча 17-чи сабагыбызды баштайбыз. Бүгүнкү сабактын темасы кыргыз элинин ооздеги чыгармачылыгы. Сабактын максаты кыргыз элинин ооздеги чыгармачылыгы боюнча кыскача маалымат алышат. Кыргыз тилиндеги фразеологизмдер менен таанышышат. Фразеологизмдерди сүйлөө кебинде колдоно алышат. Грамматика, фразеологизм. Кыргыз элинин ооздеги чыгармачылыгы ооздон оозго, муундан муунга, тукумдан тукумга өтүп, түбөлүктүү келе жаткан сыймыктуу мурас. Ал чыгармалар кыргыз элинин нечен кылымдан берки күрөштөрүн, үмүтүн, санаасын билдирип, көбүнчө эмгекчилердин мүдөөсүн көксөп келгендиктен эл чыгармасы болуп эсептелет. Кыргыздын элдик ооздеги чыгармачылыгында элибиздин өткөндөгү турмуш тиричилигин, үрп-адатын, каада салтын көрсөткөн чыгармалар өтө көп. Аларга айтыш, керес, кошок, арман, бешик ырлары, эмгек ырлары, санат жана насыят, ырым-жырым ырлары кирет. Кыргыз эли сөзгө бай, чукугандай сөз тапкан, шайыр, сөзмөр элдерден. Алар сүйлөө кебинде фразеологизмдерди, макал лакаптарды, учкул сөздөрдү көп колдонушкан. Анда төмөндө кыргыз тилиндеги фразеологизм сөздөргө бир нече мисал келтирип көрөлү. Түн бою кирпик какпай таң атырды. Мунун баарын маңдай тер таман акыңардан табылган акчаңарга сатып алдыңар да. Жуумарт адамдын колу ачык, жылдызы жарык эмеспи? Ажардын жаны жер тартып, кирпигинен тартса жыгылчудай болуп, бутун шилтесе эле мүдүрүлөт. Алардын келечегин ойлоп, кабыргам кайышты. Демек, кепте даяр материал катары колдонулуп, эки же андан артык компоненттен турган, маани жактан ширелишип, лексикалык бир бүтүндүккө айланган, образдуу сапатка ээ туруктуу сөз айкаштарын фразеологизмдер деп атайбыз. Фразеологизмдер өз ара төмөндөгүдөй топторго бөлүнөт. Фразеологиялык ширешме, фразеологиялык бирдик, фразеологиялык айкаш. Фразеологизмдерди орус тилине сөзмө-сөз которууга мүмкүн болбогондуктан төмөндө фразеологизмдердин орус тилине которулган эквиваленттерин гана жаздык.